Спонсорлор жок. Анжелика банктан кредит алып кыйнала баштаганбы? Пакеттеги пачка пачка доллар, түйүнү чечилбеген кызык соболдор. Береги сүрөттөрүнөн Анжеликанын банктан кредит алып атканын көрүп атабызбы? Андай эмесе, абалы кейиштүү окшойт. Дубай, Алматы жана той топурда жүргөнү менен иши жүрүшпөсө, банкка күрөө коюп акча алганы ушулбу? Сыртынан күлүп, ичинен сыздап, башта күйөөсү же башка миллионерлер менен сүрөткө түшүп жүргөндө мынчалык акчага зар болбосо керек. А эң башкысы, бактылуу, телегейи тегиз адам кредит алмак беле? Сыягы спонсорлордон кол жууп калганбы деп Арыба kg сайты жазып чыкты. Нурлан Насип Porsche унаасын белекке берет. Белгилүү эстрада ырчысы Нурлан Насип кечээ 20-январдан тартып гив оюнун баштады. Сыйлыкка баалуу белектерден тышкары Porsche унаасы берилет. Бул тууралуу ырчы өзү маалымдады. Гив башталды. 20-январь саат 20:00 алгачкы белектер Нурландан Porsche баракчасында ойнотула баштады. Сиз болгону Нурландан Porsche баракчасына кирип, баардык спонсорлорго катталышыңыз керек, деп билдирди ырчы. Эскерте кетсек, Нурлан Насип Токтогул районундагы Терек Суу айылында 1990-жылы 10-сентябрда жарык дүйнөгө келген. 2018-жылы ырчы Асель Кадырбекова менен баш кошуп, учурда жубайлар Дарыя аттуу кызын тарбиялашууда. Маалымат булагы: Заманчекит kg.